Ноокатта сел кеминде беш адамдын өмүрүн алды. Бул маалыматты Медиахабка өздүк булактар тастыктады. Алардын айтымында, Ош облусунун Ноокат районунда сел жүрүп, беш адам каза тапты. Алардын арасында кичинекей балдар да бар. Бул бүгүн болгон окуя. Бүгүн кечки саат 4төр чамасында башталды жамгыр. Ошондон кийин эле сел башталды, ошентип эле анан баары болуп кетти. Бизде ушул айылыбыздын четинде Апшыр Ата деген эс алуу жайы бар, шаар катмасы бар. Ал жака барганда ал жактан связь жок. Анан ошол жака эс алуу, жамгыр основной ошол жака жааган, ошол жактан сел көп түшкөн. Ошол сайдын боюндагылар жабыркаган көбүнчө. Ал жакта связь жакшы тартпайт. Азыр айтышып атат группалардан, бул билбейм, так ошондой эмеспи, билбейм. Ошол Апшыр Атадан нары жайлоого чыккандар көпчүлүк калып кетипти деп айтышып атат. Жолдор бузулган толугу менен, машина өтө албайт, техника өтө албайт. Айыл өкмөттөн техникалар тартылды, жанагы үйүнү суу.